بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүнкү жума күнүңүздөр мубарек күн болсун. Өткөндө биз, албетте, Алла Тааланын азабынан коркуу жана рахматтан үмүт кылуу жөнүндө баян кылган элек. Бүгүн да, иншалла, ошол жөнүндө улантабыз. وقيل إن مجوسيا استضاف إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام فقال إن أسلمت أضفتك. Мурда бир мажуси, отко сыйынуучу бир кафир Ибраим алейхисаламга келип, үйүнөн жай беришини суранган экен. Мен бул шаарда, бул жерде чоочун адаммын, эч кимди билбейм, эч жерди тааныбайм. Бир күн үйүңүздөн орун берсеңиз, ушул жерде таң аттырып, анан эртең менен туруп жолумду улантсам, сапарымды улантсам десе, Ибраим алейхисалам айтат: эгер сен мусулман болсоң, биздин динге кирсең, мейли, уруксат беремин, болбосом кафырга уруксат бере албаймын дегенден кийин, ал кафыр Ибраим алейхисаламдан таарынып чыгып кетип калган экен. Анан Аллах Таала Ибраим алейхисаламга хитап кылып айтат: Я Ибрахим, лам тут'имху илля битагири динихи ва нахну мин саб'ина санатан нут'имуху ала куфрихи. Биз ошол кафырга 70 жылдан бери рызкыны беребиз, 70 жылдан бери тамак ашыны, кийим кечегини, өмүрүн берип жүрөбүз, бизге кафыр болсо эле, болсо деле. А сен болсо бир күн үйүңдөн ошол кафырга жай бере албадың го деп Аллах Таала Ибраим алейхисаламга хитап кылгандан кийин, Ибраим алейхисалам анан кийин чыгып алып, анан кийин ошол кафырды арттан издеп барып, бир жерден табып келет. Табып келип, үйгө алып келип алып, өтө бир сый урмат менен жакшы мейман кылып, конок кылып күтүп алып, анан кийин эртең менен эшикке чыгарып коштошкон экен. Коштошкон убагында ал кафыр Ибраим алейхисаламдан сураган экен: мен сенин бул ишиңден таң калдым. Кечээ үйүңдөн куудуң элең, менин диниме кирбесең, сага мен орун бере албайм дедиң элең. Эми болсо кайра артымдан кууп барып, издеп жүрүп, үйүңө кайтарып алып келип, мейман кылып, эми коштошуп атасың дегенде, Ибраим алейхисалам айтат: Раббим шуга буйрду мага дейт, Аллахым шуга мага буйрду дейт. Дегенде ал кафыр: сенин Раббиң, сенин Кудайың ушундай жакшы зат экен, мен сенин Кудайың тааныбасам, билбесем, 70 жылдан бери башка нерсени кудай деп сыйынып жүрсөм дагы деле мага ушундай жакшылык кылабы? Демек, сенин Кудайың чын экен деп, калима келтирип, мусулман болгон экен. Ушундайын биз, албетте, Алла Тааланын махлуктарынын баардыгына эле жакшылыгыбызды кыла беришибиз керек экен. Бул даават бир эле ооз менен болбостон, кулк мүнөз менен, сый урмат менен да даават боло берет экен да. Бул деле дааваттын бир түрүгө жатат. Мисалы, قيل كان رجل شريب جمع قوما من دمائه ودفع إلى غلامه 4 دراهم. Мурда бир бай киши кулуна, кызматкерине колуна 4 дирхам берип туруп, базарга жиберген экен, барып азык түлүк алып келесиң деп. Ал кул базарга кетип атып, жолдо Мансур ибн Аммар деген бир аалым болгон, ошонун мечитинин алдынан өтүп калып, ошол жерде баян жүрүп аткан экен. Мен кирип, шунун баянын бир аз угуп кетейин деп, анан кийин ошол мечитке кирип, баянга катышып калат. Баян угуп отурган учурда эшиктен бир сурамчы келип туруп, ошол аалымдан сурайт: мага бир 4 дирхам берип койсоңуздар, мен өтө муктажмын дегенде, анан кийин ал имам элге карап айткан экен: ким шуга 4 дирхам бере алат? Ким шуга 4 дирхам берсе, шунун ажетин ачып койсо, мен ага төрт түрдө дуа беремин деген экен. Ушунда баягы кул анан кийин: 4 дирхам менде бар, мейли, мен берейин, бирок дуаны мен каалагандай дуаны бересиз дейт да. Мейли, жарайт деп, анан кийин баягы. Кулдун колунан төрт дирхамды алып туруп, сурамчыга берет. Сурамчы кеткенден кийин: «Кана, сага кандайган дуа керек?» дегенде, ал кул айтат: «Аллах Таала менин кожоюнума тооба кылдырып, тообасын кабыл кылса экен. Менин кожоюнум пасык, фажыр болуп жүрөт, ошону тооба жолуна буруп койсо экен, биринчи тилегим, дуам», — дейт. Муну дуа кылат. «Экинчи дуаң неме деген, тилегиң неме?» дегенде, «Аллах Таала менин да күнөөмдү кечирсе, кожоюнумдун да күнөөмүн кечирсе, ушул жамааттын да күнөөсүн кечирсе экен деген тилегим бар», — дейт. Ага да дуа кылат имам. Кийин: «Үчүнчү дубаң неме?» дегенде, «Үчүнчү дубам ошо мен ушул кишиге кожоюнумдун төрт дирхамын берип жибердим, Аллах Таала ошол төрт дирхамды көбөйтүп берсе экен. Себеби Аллах Тааланын өзүнүн ваадасы бар: ким Аллах жолунда 1 сом берсе, аны 10 сом кылып кайтарып беремен деген ваадасы бар. Ушундайын мен берген дирхамымды Аллах Таала мага кайтарып берсе экен, көбөйтүп берсе экен», — дейт. «Анан Аллах Таала мени ушу кулдуктан азат кылдырса экен, кожоюнум азат кылып жиберсе экен, ушу төрт тилегим бар», — дегенде, төрт дуасын баягы киши кылат. Имам төрт дуа берип туруп, анан кийин намаз окуп бүткөндөн кийин, баягы кул базарга барбастан эле үйүнө кайтып кетет. Үйүнө кайтып баргандан кийин кожоюн анан кийин: «Кана сенин азык түлүгүң? Сенин колуңа акча берип жибердим элем го?» дегенде, ушундай мечитке кирип калып, ушундай баянды угуп, ушундай сиздин берген алтыныңызды кайыр кылып жибердим, төрт дуа аламын деп дейт да. «Кандай дуа аламын дедиң, неме дуа кылды?» дегенде, айтат: «Биринчиси, мени кожоюнум азат кылса экен деп дуа кылдырдым», — дегенде, ал кожоюнуна жийип кетип: «Мейли, мен сени боштондукка чыгардым, азат болдуң», — дейт. Азат кылып жиберет. «Экинчи дуаң неме жөнүндө дуа кылдырдың?» дегенде, «Экинчи дубам ошол сиздин төрт дирхамыңызды мен Аллах жолунда кайыр кылып жибердим, ошол төрт дирхамды көбөйтүп, Аллах Таала мага кайтарып берсе экен деп дуа кылдырдым», — дейт. «Андай боло турган болсо, мейли, мен сага ошо төрт дирхамдын ордуна 4000 дирхам кылып берейин», — дейт. Берди. «Үчүнчү дуаң неме?» дейт. «Үчүнчү дуам, Аллах Таала ушу менин кожоюнума жүрөгү ыйман салып, тооба кылып, тооба жолуна кайтса экен, Кудайга кайтса экен деп дуа кылдырдым», — деген экен. Аны кожоюн угуп алып: «Мейли, мына мен тооба кылдым, кайттым, Кудайга кайттым», — деп, мурдагы жолун таштап, тообасына кайткан экен. «Төртүнчү дубаң неме?» деген экен. «Төртүнчү дубам, Аллах Таала мени да кечирсе, кожоюнумду да кечирсе, ошол мечиттеги баардык элди кечирсе экен деп дуа кылдырдым», — деген экен. Дегенде, анан кожоюн айтат: «Андай боло турган болсо, бул сени, өзүмдү, башка коомду кечириш бул менин колумдан келбейт, алардын күнөөсүн кечириш. Ушу үч колумдан келе турган нерсени аткардым», — деп, анан кийин уруксатын берген экен. Бирок ошол күнү кожоюн кечкурун уктап жатканда түшүндө бирөө келип кабар берген экен: «Сен колуңдан келген нерселерди аткардың, эми мен да колумдан келген нерсени аткарамын», — деп, Аллах Таала ошол кожоюндун да, ошол кулдун да, ошол коомдун да күнөөсүн кечирген экен. Мына, демек, ушу дуа кылуу, дуа алуу да бул ибадаттын бир түрү, жакшы экен да. Ибрахими Атруш айтат: «Биз Багдадта отурат элек. Маруфи Карахи деген бир улуу зат, оолуя зат болгон, ошондон бирге отурат элек бир деңиздин боюнда. Ошол деңиздин жээгинде бир кеме толтура жаш жигиттер ырдап, музыка кылып, бийлеп, ызы чуу кылып өтүп калды. Берге отурган адамдар шылдыңдап өтүп калды», — дейт. Анан Маруфи Карахиге ошол жердеги отурган адамдар: «Мынау жигиттер ушундай мас болуп, мас болгондор өздөрүгө аздык кылгансып, бизди шылдыңдап кетип атат. Бир дуа кылың, Аллах Таала ушуларды ошо деңизге барганда кемелери сынып, чөгүп, баары жок болуп кетсин», — деп. Тиледи коому. Ушунда Маруф Карахи колун көтөрүп туруп айтты: قال إلهي كما فرحتهم في الدنيا ففرحهم في الآخرة. Я Аллахым, ушул жигиттерге ушул дүйнөдө кандай кубаныч, курсанчылык берген болсоң, акыретте мындан да жакшыраак кубанычтарды бергин деп дуа кылды. Ушунда бери коомунан кийин: «Я таксыр, биз сизди булар чөгүп кетсин, жок болуп кетсин, мындай бузукулук кылбасын, жоголушуну, өлүп калышын дуа кылгын деп сурасак, сиз кайра аларды жыргасын, сүйүнсүн, кубансын деп дуа кылып атасыз да», — дегенде, «Ооба», — деди. «Себеби акыретте кубаныч үчүн бул дүйнөдө тооба кылыш керек. Акыретте кубаныч берсин, бул дүйнөдөн да көбүрөөк кубаныч берсин дегеним, я Аллахым, буларга тооба бер, ислам бер, такыбалуулук бер дегеним. Такыбасы болсо, ибадаты болсо, акыретте кубанат да», — деди. Анан булардын бул айтып аткан сөздөрүнү баягы жигиттер да чала угуп калып, баары таасирленип, кайтып келип, ошол Маруфи Карахинин алдыга тооба кылып, баары ошол кишиге шагирт болуп кеткен экен. Ушундайын бул бирөөдү каргап дуа кылыш, каргаш деле жакшы эмес экен. Кайра биз жакшы тилек кыла берсек, ошол жакшы болот экен да. قال الله تعالى عز وجل: وعزتي لا أجمع بين عبدي خوفين. Аллах Таала айтат: «Мен эч качан бир бендеме эки коркунучту чогуу бербеймин», — дейт. «Жана эч качан бир бендеме эки аманчылыкты чогуу бербеймин», — дейт. «Кайсы бендем бул дүйнөдө менин азабымдан коркуп жүрсө, акыретте коркпойт. Бул дүйнөдө коркуу берип, акыретте да коркуу бербеймин. Бул дүйнөдө коркуп жүргөн адам акыретте такыр коркпойт. А ким, кайсы бендем бул дүйнөдө аман жүргөн болсо, эч бир коркпостон, бирөөнүн акысынан коркпостон, Кудайдан коркпостон, дозоктон коркпой жүргөн болсо, акыретте коркунучка түшөт», — деди. Ошон үчүн эч качан бир бенде эки коркунучта да болбойт, эки аманчылыкта да болбойт. Бул дүйнөдө аман жүргөн болсо, акыретте коркунучка түшөт. Бул дүйнөдө коркуп жүргөн болсо, акыретте кубанычка түшөт. قال صلى الله عليه وسلم: أتمكم عقلا أشدكم خوفا لله تعالى. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Менин үммөттөрүмдүн эң бир акылдуу адам, акылы толук адам — Аллах Тааладан коркуп жүргөн адам. Ким Аллах Тааладан коркуп жүрсө, ошол акылы толук, ошол акылдуу адам. وأحسنكم فيما أمر الله. Ким Аллах Тааланын буйруган иштерин толук аткарып жүрсө, Аллах Тааланын тыйган иштеринен толук тыйылып жүрсө, ошол акылдуу адам». Албетте, мындай нерселерди акылдуу адам жасайт да. Аллах Таала бизди жок жерден жаратса, акыл эс берсе, ден соолук берсе, анан дагы Аллах Тааланын буйруганын кылбасак, анда акылы жок адам болуп калабыз. Акылдуу адам Аллах Таала бизди жок жерден жараткандан кийин Аллахтын буйругун толук аткарышыбыз керек. وقالت عائشة رضي الله عنه: قلت يا رسول الله هو رجل يسرق ويزني. Айша энебиз Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга айтты: «Мисалы, Аллах Тааладан коркуш кандай болот? Бир адам уурулук кылат же зина кылат, же арак ичет, күнөө иш кылат. Ошон үчүн корккон адам болуп эсептелеби?» — деди. Ушунда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Ла, жок. Корккон адам деп намаз окуйт, орозо кармайт, садака кылат, кайыр кылат, анан коркот. Мен намаз окудум, намазым кабыл болду экен, болбоду экен? Орозо кармадым, орозом кабыл болду экен, болбоду экен? Кайыр эсан кылдым колуман келишинче, менин кайрым кабыл болду экен, болбоду экен?» — деп корккон адам болот. Албетте, алхамдулилля, баардыгыбыз колубуздан келишинче намаз окуп атабыз, орозо кармап атабыз, кайыр эсан кылып атабыз. Биз буларга текеберчилик кылбашыбыз керек. Намаз окуп атам, кайыр эсан кылып атам, орозо кармап атам деп. Тескерисинче, коркушубуз керек. Ушу намаз окуп атам, Алла Таала кабыл кылабы экен, кылбайбы экен? Орозо кармап атам, кылабы экен, кабыл кылабы экен, кылбайбы экен деп. Ошол чыныгы корккон адам ошол дейт. Анан намаз окуп алып кичине же орозо кармап алып, же кичине кайыр эсан кылып алып, анан өзү текеберленип жүрсө, мен ушундай иштерди кылганмын деп, кыламын деп, анда ал корккон адам болуп эсептелинбейт. Анын ибадаты да кабыл болуу болбоду, аны бир Аллах Таала өзү билет. Себеби ма мин абдин муъминин эч бир адамга амалы дозоктон куткара албайт. Канча намаз окусак да, канча орозо кармасак да, канча кайыр эсан кылсак да, амалыбыз бизди дозоктон куткара албайт. Аллах Тааланын рахматы бизди дозоктон куткарат. Аллах Таала ошо биздин амалыбызды кабыл кылып туруп, анан кийин рахматын алса, анан кийин бизди дозок куткарат. Бул деген сөздөн, албетте, биз ошо намазды, орозону же кайыр эсанды кемситиш же кордош эмес. Биз туулгандан өлгүчөк башыбыз жерден көтөрбөй, саждада жатып ибадат кылып жүрүп өтүп кетсек да, ал ибадатыбыз Аллах Тааланын шүгүрүгө жетпейт. Бизди ушунчалык мусулман кылып жаратып койгондон кийин, ден соолук да берип койгондон кийин, түнү күнү ибадатта болсок да, бул биздин ибадатыбыз ошонун шүгүрүгө жетпейт. Ошон үчүн биз кичине ибадат кылып алып, болду, энди мен бейишке кире турган болдум, дозоктон кутулдум деп өзүбүзгө өзүбүз баа бербешибиз керек. Аллах Таала рахматын алса, анан кийин бейишке киребиз, дозоктон кутулабыз. Амалыбыз, биздин кичинекей кылган амалыбыз бул эчтекеге жарабайт. Ма мин абдин муъминин тахруджу мин айнайхи даматан. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: кайсы бир момун адамдын көзүнөн бир көз жаш, бир тамчы жаш Аллах Тааладан корккондугунан чыкса, аны дозок оту такыр ага жакын жолой албайт. Көздөн жаш чыккан адам, ага дозок жакын жолой албайт дейт. Ошондуктан, албетте, биздин коркушубуз ошо көзүбүздөн жаштын чыгуу менен болот. Ла ялижун нару ахадан бака мин хашятилlah хатта яуда лабану мин физзар. Кимдин көзүдөн бир тамчы көз жаш чыга турган болсо, ага дозок жакын жолой албайт, дозок күйгүзө албайт. Кудум эле эмчектен саалып чыккан сүт кайра эмчекке кирбегендейин дейт. Албетте, эмчектен саап алган сүт башка эмчекке киргизе албайсың. Ошондой эле кайсы көздөн бир көз жаш агып чыкса, андай адам дозок андай адам күйгүзө албайт, азап бере албайт. Я Расулаллах, аюдхилу ахадакум мин умматикал джанната бигайри хисаб? Кала наам. Айша энебиз айтты: Я Расулаллах, эч бир үммөттөрүңүздөн бирантасы бейишке эсапсыз кире алабы? деди. Пайгамбарыбыз айтты: ооба, деди. Ким өткөн күнөөлөрүн ойлоп туруп көздөн жаш агызса, ошондой адам эсапсыз бейишке кирип кетет деди. Мына бул көздөн жаш чыгыш, бул өтө бир Алла Тааладан корккондук, коркуу белгиси болуп эсептелинет. Мухаммад Мункадир деген мурда бир улуу зат ушундай убагы келгенде ыйлап ыйлап көз жашын бүт денелерге сүртүп алат эле. Неге мындай кыласыз десе, мен Пайгамбар саллаллаху укканмын, дененин кайсы жери көз жаш тийген болсо, ошол жерге дозок оту жолой албайт деген эле. Ошол себептен мен көз жашымды бүт денеме таратып сүртүп аламын деген экен. Кабыл Ахбар айтат: мен Алла Тааладан коркуп көзүмдөн бир тамчы жаш агызгандыгым бир тоодой алтынды садаа кылганымдан да жогору турат деген экен. Ханзал айтат: биз Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын алдында олтурабыз. Пайгамбарыбыз Хадис айтат, баян айтат, дозоктон айтат, бейиштен айтат. Ушундай биз бейишти, дозокту көзү менен көргөндөй болуп олтурабыз, акыретти көзү менен көргөндөй болуп олтурабыз. Күн үйгө келгенден кийин үй бүлөбүзгө аралашып, жумушка аралашып, дүйнө менен болуп кетебиз дагы, баягы пайгамбарыбыздан уккан сөздөрү эстен чыгат, мурдагы абалыбыз да жоголот. Ушинтип, анан бир күнү ойлонуп отуруп, анан кийин ыйлап пайгамбарыбыздын алдына келди. «Я Расулалла, мен мунафык экенмин», — деди. «Эмнеге андай дейсиң?» — десе, «Сиздин алдыңызда сиз бизге баян айтып бересиз, ыйлайбыз, ошол жерде коркобуз, өтө бир кыйын абалга түшөбүз. Үйгө келгенден кийин тириликке аралашып, баягы акыбалыбыз жоголот, — деди. — Анда башка акыбалда, мында башка абалга түшүп калабыз. Демек, мен мунафык экенмин», — деди. Дегенде пайгамбарыбыз айтты: «Жок, сен мунафык эмессиң, — деди. — Эгер силер ошо менин алдымда дозокту, бейишти көргөндөй болуп отурганда кандай абалда болсоңор, үйүңөргө барганда да ошондой абалда боло турган болсоңор, анда периште сыяктуу болуп каласыңар. Силер үйдө отурганыңарда, төшөктө отурганыңарда периштелер келип силерди зыярат кылат, — деди. — Бирок силер, албетте, дайыма бир абалда жүрө албайсыңар. Бул акырындап акырындап болот, — деди. — Албетте, мүмкүнчүлүгү болушунда ушундай акырындап акырындап өзүбүздү көндүрүшүбүз керек экен да. Фахазихи махафул анбия. Мына мурдагы пайгамбарлар, аалымдар, оолиялар, ибадатчыл адамдар ошончо ибадаттарды кылып, ошончо динге кызмат кылып да, Алла Тааладан коркуп ыйлап жүрүшчү экен. Эми ошондой ыйлашка, ошондой көз жаш чыгарышка, албетте, биз ылайыктуураакпыз. Бизде алардын ибадаттарынын жүздөн бири да жок, миңден бири да жок. Кала берсе, ошолор ошончо ибадат менен, ошончо ыхлас менен, ошончо иман менен ошентип көздөрүнөн жаш акпай тургандан кийин, албетте, биз аларга караганда көбүрөөк коркушубуз керек, көбүрөөк көз жаш кылышыбыз керек. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. Алла Таала ушул окулган баяндарды жүрөккө сиңүүчү, пайда келтирүүчү баяндардан кылып, Алла Таала баардыгыбыздын жүрөгүбүзгө ушу коркууду берип, үмүттү берип, Алла Таала өзү айткандай, бу дүйнөдө канча коркойлук мейли, акыретте Алла Таала коркууду насип эткизген болбосун. Ва ахиру давана альхамдулиллахи раббил алямин. Бирахматика я архам.